Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Бүгүн Бишкектен ушул капкара беш кашка тай чыгып жатат Манат байкеден. Ассалому алейкум, Манат байке! Чакырганыңыздан катайбыз, келдик тартканы. Мына тайдын стойканы караңыздар, туугандар, моюндарын, өзүнүн алып туруштарын. Жашына келсек, Манат байке? 1 жаш боло элек эли. Боло элек, э? 2025 туулган тайлар дейм булар, а? Ооба. Машалла, ана ордунда тура албаган, туугандар, ээнчи кыла турган тай экен. Боюн өлчөдүңүзбү? Боюн өлчөбөдүм. Примерно? 1,40 менен 1,45, 45 миң да. Көз өлчөм, а? Мынакей, туугандар, ээнчи кыла турган, ойноктогон тай экен, көрүп туруңуздар. Мына местный эле да, Бишкектики эле. Местный, Бишкектики. Бирок жакшы жерден, жакшы аттар чыккан жерден келди да. Мына келечек бар экен, а? Ээнчиге мынакей ошондой. Токтоңузчу, мына баш кабактары, кулакты караңыздар. Жакын келбейли. Анан биз баягы комментарийга жаза берет го, жанагы башын кага берет. Ошо жазгандарды айт, ушу тайларды кармагыз мен. Өзү турбайт экен да тайларыңыз. Эми бир эки нары бери жетелеп коюңуз, Манат байке. Мына, достор, ойноктогон көргүлө, мынакей. Бастырып да көрсөттүк, жакшы экен. Жеген, ичкен куттарынан көрсөттүк. Мынакей, туугандар, ээнчи бап экен. Мына ээнчи кылам дегендер көргүлө. Толук маалыматты Манат байкеден чалып сурайсыңар. Биз баасын билели. Манат байке, баасына келсек эми бул кара тайдын? Баасын жеңил жеңил эле чыгарам. 130 000 коюп коем. 130 000, соодалашуу жолу болот. Соодалашуу бар, доставка кылып беребиз. Тайдын эти бир аз жукараак да. Бирок тайдын сыны машалла экен, а, Манат байке? Жакшы сатып алыңыз, соодаңызды берсин. Рахмат айткан.